Экетенче сөбе бир сылгы дери манчары оньоларын көрсө, билүү федеральный сол, Жакускай, Бержегесте, Кырдынагы участогу толур асфальтаныга. Горный улугун жалтата, нелектере билүү сол управлениетин салайжыта Николай Андреев кытта көрүстө. Бердигасте Жакускай кевде 64 километр. Мантан бүгүнгү күнгө 70 километр асфальтланган турат. Маныяка бир сүбе сонун Николай Иванович шеһиндеринде. Экетенче сүбе бир сылга манчары оньоту Бердигасте кытталдырга, Жакускай Бердигасте сол биш бүтүнү асфальтланган телгенде. Экетенче сүбе бир сылдын ток болгон. Рах болгон. Бүгүн эл бүтүрөк болгон Бердигасте кылы. Сол асфальтлан эл бүтүрөк болгон асылды. Олдоунун билдирим бийек центри болот. Мына Егоров Анаш республика салайчытыгылардагына балыкылардан мына олдоунун кесип кетпейт. Бүгүнкү күнгө сол тутачылар сүрүн калкалары сахабы сери тыйыстымныта оны айыл карас мәйдере болалар. Ол да болалар. Бүлү федеральный солугар. Отуттан такса терилте үлөлүй сылжалар. Олоктон бир дестере суу пет дорис горны улугун серигер отугар бар. Грунты у нас в основном пучинистые, вот но мы боремся замену слабого грунта, как мы называем, пучинистые места укрепляем, но стабилизируем. В основном у нас проблема только в этом, мерзлые грунты, и происходит трещинообразование, и поэтому асфальт у нас как бы после зимы, сами видите, местами трескается, да, поперечные швы, как мы называем. Бүлүбөлөк өттүгөр суол эме тупсарылыктаага белетенер. Быйыл Бүлүлугугар переходящий объекттерин биен километр суолу быйыл сагылыбыт эхил бүтүрөкпүт ол илбеңерлик өчөн. Эмес асфальтлыбыт 10 километр кампа бетирет түгөр эме ремонт сотугар 10 бүтүрөкпүт. Ону таханан 500 сүрбө бир тагарынын аттүгөр эме Бүлүгү барар түгөр эме 10 километр капитальный ремонт асфальтлан сол үлөкилдирек бит. Жакускай Бердигасте кайсыкандан айына ачылар белети көрөлөр. Сол тупсан аян сыллата тепчаныр. Михаил Мендускай Михута, Сахат Элементе, Горный.